Баарыңыздар эле билген, Өзгөндүн центрине жакын эле жерде жайгашкан Прогресс айылында ушул сонун үй сатылат, туугандар. Караңыздар, өтө сонун, шикарный үй экен. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Жери 8 соток, кызыл китеби бар, документи так. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, суу, свет, септик, кудук, баардыгы даяр. Анан нак акчага сатылат же болбосо Оштон квартираларга дагы алмашуу жолдору бар экен. Так, дарегин түшүндүрөйүн. Өзгөндүн центрине келесиздер, анан Жалал Абад тарапка бир аз эле ылдый тарапка түшсөңүздөр, Жалал Абадты көздөйчү үч ача жол. Оңго бурулсаңыздар, мал базар, ал жака бурулбай, түп түз Жалал Абад тарапка бир аз эле жүрсөңүздөр, Прогресс айылы болуп калат. Билесиздер, Өзгөндүн центрине өтө жакын. Дордой базары бар Прогрессте, ошонун эле арт тарабында болуп калат экен. Үйдүн жери 8 соток, кызыл китеп бар. Так, мына ушундай көрүнүштө, эки кабаттуу, өтө чоң, сонун үй экен. Калган маалыматты ээси менен сүйлөшүп, WhatsAppтан жазышып маалымат аласыздар же үйдүн өзүнө деле барып көрүп маалымат алсаңыздар болот экен. Толук видеосу деле бар, ээсине WhatsAppтан жазсаңыздар, видеосун сиздерге жиберип коет. Так, дагы эмне маалымат берейин? Мына, туугандар, бул үйдүн сырт тараптан, көчө тараптан көрүнүшү ушундай. Кудук, баардыгы бар, топка, үйдүн ичине радиаторлор орнотулган, үйдү жылытыш боюнча маселе жаралбайт. Кыскасы, даяр үй экен, барасыздар, жашайсыздар. Буюм тайымдардын баардыгы калат. 75 000 доллар баасы. Анан жок, буюм тайымдарын алып кеткиле дей турган болсоңуздар, алып деле кете берет экен, пустой кылып өткөрүп берет экен. Анда, албетте эле, баасы бир аз арзаныраак болот. Буюм тайымдар менен 75 000 долларга бааланды. Менимче, түшүндүңүздөр. Эми ээсинин номерин айтайын, өзү менен сүйлөшөсүздөр калганын. 0997 15 39 15, 0997 15 39 15. Анан дагы бир номери бар экен: 0997 15 49 15, 0997 15 49 15.